Бетиме так түшүп кетти дегендир, уккула, кыздар. Төрөттөн калган, угриден калган, жанагы бир процедуралардан калган, салонная процедуралардан калган тактардын баардыгын кетирип берет. Бул интернетте жарып жаткан ниацинамид, кыздар. Муну мен өтө кымбат алганмын. Өтө кымбат дегеним, мен бизге караганда да, биздин компаниянын баасына салыштырмалуу бул кымбат. 3000 сомдон алгам. Эки ниацинамидти 3000 сомдон алып, ошол где-то бир айга жеткен да. Бир айда ошо бетимдеги, менде да проблемалар бар болчу, ошол лазерный аппараттан кийин так түшүп калган эле. Ошону кетирип берди, кыздар. Анан дагы бирөөнү алып колдонушум керек деп атканымда, ушул биздин компанияда чыкты, кыздар. Болгону 400 сомдун тегереги, 420 сом, 416 сомго эле келет да. Но ниацинамид плюс цинк, бул гиалуроновая кислота, алоэ вера, бул тырышка, бул такка, кыздар. И муну алсаңар, бул да сыворотка, майда майда ийнечелери менен ошол таасирин күчтөндүрүп берет. Ушул үчөөнү 1500 сомго аласыңар, плюс силерге компания 700 сом белекке берип жатат. Кааласаңар, алам дей турган болсоңор, личкама чыксаңар болот.